2025-жылдын жай айларында жакын ошо өнөктөшүбүздү, досубузду Чыңгызды сен алдың деп эле, тааныш билишке салып эле өзү каматкан фактылар бар. 85 000 доллар опузалаганы аз келгенсип, андан тышкары 6000 доллар мына менден, өзүмдөн вымогать этип алган. Бул Айпери Калматовабы? Айпери Калматова. Буга чейин кайрылганыбыз, УКМКга кайрылсак, ошол учурда бул Айпери Халматованын аяш атасы болгон мурунку УКМК жетекчиси Ташиевке таянып келген. Ташиев менин аяш атам деп. Кандайча аяш ата болуп коет? Айперинин апасы менен чогуу бир класста окуган деп өзү дагы айткан жери бар. Мен каалаганымды кылам, каалаганымды чечем, мен каалаганым, мен айткандай болот деген жерлери бар, жок эмес. Отношения у меня с ним хорошие. Хорошие, потому что мени сен незаконно камагансың деп мен кайрылдым. Сен ошону мага, мени эми жардам бер деп бардым да. Барып, а когда этот Ташиеву заходила четыре раза. УКМКга кайрылсаңар, ошол Ташиев аяш атасы деп иш козгобой койдубу же кандай? Шылуундук боюнча кайрылганбыз. Ишти кыскартып алган. Ал учурда, ооба, баарына белгилүү, Камчыбек Ташиев УКМКнын жетекчиси болуп турган. Туура, анын дагы далилдеди ишти кыскартуу боюнча. Андан кийин ИИМге кайрылдык. ИИМге кайрылсак, дароо эле бизге токтом чыгарып берди. Мына бул октябрь, ички иштер бөлүмү иш козгоо боюнча токтом колубузга берген. Бүгүнкү күндө Иш козголдубу? Иш козголгон. А бул Ташиев кеткенден кийин окшойт да. Ташиев кеткенден кийин болуп отурат. Биз эч кандай басым кылган жокпуз, болгону арызыбыз менен кайрылдык. Мындай арыздар эми арка аркасынан кетет. Көрсөм болобу? А мына опузалоо боюнча айтып кеттиңиз, сизден жеке 6000 доллар опузалады. Кандай шарттар менен? Кандайдыр шантаж, бир коркутуу болуш керек да опузалоо үчүн, туурабы? Опузалоо боюнча жогоруда айтып кеткендей, Чыңгыз деген досум, өнөктөшүбүздү каматып алып, мен каматкандан кийин кайра мен эле чыгарам, мага 6000 доллар берсең, мен сот күч, сот органдарына, ИИМ кызматкерлерине берип, мен өзүм эле чечип берем деп, 6000 долларды мына өзүнө алып алган. А сиз бердиңизби? Мен берген. Ошол эле учурда күч органдарына кайрылгам, аны дагы ишти кыскартып койгон, бирок толук далилдер бар. Жана 6000 доллар бересиң, бербесең чыгарбайм деген далилдериңиз барбы? Бар, баардык. 6000 доллар берсең чыгарабыз, 6000 доллар бербесең кечирип кой. Ошол четверг 2 часа дейт, все договорено дейт, 6000 деп атпайбы.